Булар деген реалды түрде бийликти алганга мүмкүнчүлүктөрү бар. Бирок булардын биригүүгө азыр. Бир нерсеси чечпегени бийликке байланыштуу. Эгерде булар баардыгы бийликке кайра барып басып алып жанагындай 10-10 жылкы окуялар кайталана турган болсо, булар баягы эле абалына келишет. Эл деле көрүп турат да. Ошол убактагы болгон кырдаал азыр кайра жаралса, булар ошол убакта бийлик талашып жанагындай болушту. Азыр андан да жаман болот деп эл баарын көрдү. Ошон үчүн азыр эл деле тажап бүттү да парламентаризмден, могу депутаттардын жасап аткан иштерин, булар деген мамлекетти кантип башкарып аткан эми эл өзүнүн деген жогуну менен сезип атпайбы? Ошон үчүн булар азыр кайра бийликти деген эмне максат менен чыгарабыз деп коет. Мурунго Бакиев кетсин деп. Текебаевдин референдумуна баары деген эл шайлап парламенттик жаңы бийликти алып келебиз деп ошого ишенип алып, мынакей эми 10 жыл болот жакында. Парламенттик өлкөнү түзүп алып, депутаттардын баардыгын, бийликтин баардыгын партияларга кармап салып, өкмөттү аларга башкартып коюп, жыйынтык гана. Экономика жок, эчтеке жок, мына көрүп атпайсызбы? Эл кандай оор абалга түшүп калды. Экономика өспөй атпайбы? Эл деле көнүп бүткөн. Канча шайлоо өттү, шайлоонун ыкмаларын көрүштү, кантип акча чачылып атканын баары көрүштү. Ошон үчүн эл деле баары жинди эмес да. Акчасын алышат. Анан бирок октун алдына барганга ким бара алат азыр? Кээ ошондой болуп атат да. 10-апрель күнү болгон кырдаал таптакыр башка болгон. Анда деген бийликтин эң чоң катачылыгы түштүк түндүк темасын аябай курчутуп ишкен. Азыр деген эгерде ошондой маселе кайра туулчу болсо, вот ошол маселе эң коркунучтуу бизге. Бирок бийлик деген аны деген алдын ала атайын алып жүрбөйбү? Ошондой маселе көтөрүлбөсүн деп. Анткени биз деген Кыргызстан качан оор абалга түшчү? Трайбализм маселеси көтөрүлө баштаганда. Азыр бул маселени эч ким көтөрө элек. Ошон үчүн ушул маселеге деген бийлик дагы, оппозиция дагы азыр аябай кунт коюп отурушат. Ошон үчүн саясий күчтөр дагы азыр өздөрүн деген мынакей 20-жылы шайлоо болот да. Жакын арада президент Жогорку Кеңеште сөз сүйлөдү. Ошол жактан ачык эле айтпады. Баарыңа шайлоого даярдангыла. Шайлоону ачык өткөрүп беребиз. Эч кандай бузуу болбойт. Мурункудай болгон ресурс басымдык болбойт. Кимиңер жеңесиңер өтөсүңөр баарыңар деп Жээнбеков айтып кетти. Эл укту баары. Эми элди деген жаңы шайлоону деген өткөрбөй эле азыр бийликти басып алгандан кийин кайра шайлоо жасаш керек да. Кээ ошондой да. 10-жылы ошондой болду. Азыр дагы так ошондой. Азыр элди деген бир эле маселе көтөрүшү мүмкүн, бул жанагы трайбализм. Эгерде оор каталарды кетирбесе, биринчиден жанагы трайбализм түштүк түндүк деген маселе боюнча. Бул маселе кадр тандоо менен ар кайсы даражадагы чоң кишисине карабай балдарды коюу маселеси да. Дайындоо. Министрлер, ведомстволор бүт ошол жерлери болуп аткан кадр саясатын туура жүргүзсө, ошол маселеге эгерде көтөрүлбөсө, анда көпкө чейин булар барат. Анткени президенттин деген бийлигин боло турган 20-жылдагы шайлоо бекемдеп берет. Эгерде алар 20-жылдагы шайлоону ачык айкын өткөрүп берсе, реалдуу түрдө жаңы күчтөр келип, парламент жаңыланып, реалдуу түрдө жаңы саясий абал жаралса, анткени биз баарыбыз реформа жок, кризис болуп аткан ошол да, эчтеке өзгөрбөй аткан, анткени адамдар өзгөрбөй атат. Ошон үчүн президент боло турган шайлоону өзү деген аябай тыкаан караш керек, жасаш керек. Кайсы күчтөр, кайсы кишилер, кайсы жаңы адамдар келип, реалдуу түрдө мамлекетти көтөрөбүз деген максат менен келген адамдар эле. Анткени баарыбыздын максатыбыз бир да. Кыргызстанды өнүктүрөлү. Ушундай абалдан эптеп-септеп чыгаралы.
жаңы деген мамлекет түзөлү да реформаны эми бир элге бир жакшы нерселерди жасайлы деген максаты бар адамдарды алып келүү. Күч структуралар президентке баш ийет. Ошон үчүн ал деген бийликтин деген болгон ыйгарым укуктарын колдонуп саясий абалга деген өзү таасир кылып отурду. Кесепеттин эми мына көрүп атпайбызбы? Түрмөдө кишилер камалганы камалды, чыкканы эми чыгып атат. Алар деген баары жок болуп кеткен жок да. Түрмөдөн чыккандары тигилерден өч алабыз деп чыгып атышат. Саясий реванш кылабыз деп атышат. Канчалык тиги күчтөр бийликке келебиз деп атса, алардан да өч алабыз деген кишилер мынакей түрмөдөн чыгып атышпайбы? Кээ ошондой болот да. Булардын баардыгын каяка кетиребиз деген. Бийлик ошону ойлонуп атат азыр. Жээнбековдун да деле азыр эң оор маселеси ошол. Эми баарын деген түрмөгө камай албайсың да. Баарын Кыргызстандан кууп чыга албайсың да. Анан бирок максат бир да, мамлекетти көтөрүү. Эми ошол саясатчылардын ичинен мамлекетке реалдуу түрдө жардам беребиз, жылдырабыз, реформага жардам беребиз деген саясий күчтөрдү алып келиш керек, жолду ачып бериш керек. Акчасы барбы, акчасы жокпу бул башка маселе. Бирок ошондой максаты бар жаңы саясий күчтөрдү жаратмайынча биз деген ушундай саясий кризистерден чыкпай калып атабыз. Саясий кырдаалды ким жаратып атат? Жанагы саясатчылардын баардыгы революцияны алар жасаган жок да, эл жасады да. Элдин башында саясий лидер балдар турду. Алар деген бийликке келе албай ар кандай болду, ойношту, саясат ошондой болду. Алар деген 13-жылкы катышкан балдар, шайлоолордо жүргөн балдар деп көрүп атпайсызбы кандай болуп атат? Алар деле 10 жылдын ичинде тажрыйба алып үчтү, баарын көрүп чыгышты. Ошентип азыр жаңы эгерде ыкмаларды колдонбосо, жаңы жогорку кеңешке келип аткан адамдарды да көрүш керек да, саясий күчтөрдү көрүш керек. Бул бийликке ким оппозиция болот? СДПКсы болобу, ата мекени болобу, республика ата журту болобу, же ушул азыркы жогорку кеңеште деген отурган партиялар болобу? Бийлик деген Жээнбековдун партиясы жок. Анын деген иниси Асылбек мына СДПКдан чыкты деп интернеттерде жазып жүрөт. Демек алар жаңы саясий партияны Асылбек уюштурабы же жаңы саясатчыларды кошобу же жаңы саясатчылар наоборот аларды деген тартабы өзүнө жаңы партияга келгиле. Анткени бийликти деген мынакей шайлоого катышып биздин Кыргызстанда өкмөттү түзүп өкмөт менен Кыргызстанды башкарабыз деген жаңы саясий күчтөр жаралбаса биз деген бул саясий кризистен чыга албай калабыз. Анда булар эле баягылар эле бири бири менен кагышып ошон үчүн азыр деген Жээнбековдун эң Кыргызстанга кыла турган жакшылыгы ушунда болуш керек. Анткени Кыргызстанды бекемдей турган центрист күч пайда болуш керек. Солу олу жок, реалдуу түрдө центрист. Дүйнө жүзүндө бүт ошондой да. Саясий жаңы күч келип мамлекетти деген алып кала турган кризисте же бияка же бияка обогон саясий туруктуу позициясы бар жаңы адамдар келип анткени баардыгына деген кошулуп баарын көрдүк да. Эми көрүп атабыз да. Ошон үчүн жаңы саясий кырдаалды, жаңы саясий системага жаңы адамдарды алып келүү азыркы деген талап ошол, убакыттын талабы ошол.